Саламатсыздарбы, бир туугандар, мекендештер! Бир топ убакыттан бери сиздер чыгып, ызы чуу болуп, баягы патент менен иштейбиз, ККМди кабыл албайбыз деген маселелерди көрүп туруп, мен 4-5 күн мурда жумушчу топ түзүп жибергенмин. Мага толук маалыматты бергиле деп жумушчу топ түзүп жибергенмин. Кечээден бери салыкчыларды да уктум, жумушчу топту да уктум, өзүм кишилер аркылуу дагы баардыгын изучать этип туруп, анан силердин алдыңарга келип отурм. Сүйлөөчүлөр, контейнери барлар, арендага бергендер, кожоюндар базардын, чыгып келип, бияка бирден сүйлөгүлө. Биздин сизге ажобуз, сизге айтар кебибиз: бизге патентти эле ошол системасы боюнча эле калтырып койсоңуз, бизге өтө жакшы болот. Былтыр сиз келгенсиз, сиз келип туруп, могул жерде беш алты ошол пионерлерди, конечно, ошондой немеге макул кылып, ошондой байларды бере берсин, а бизге ошогон карапайым элге мындай ошол патент боюнча эле калсынчы, сизден суранат. Менин башка сөзүм жок, чын адамдар, башка эч немем жок, мен сизге өтө ыраазымын. Патент бизге удобный. Баягы өзүңүз, сиз жумушка келгенде айткансыз, бир нерсени бүтүрүш үчүн көптөгөн кагаз, бюрократия экен деп. Ошону жок кылыңыз. Биз иштейбизби же кагаз толтуруп эле жүрө беребизби? Биз деле кыйын мындай маселенин маңдайында турабыз. Ошо биздин суранычыбыз: патентти жакшылап карап, патент боюнча калтырып берсеңер, ыраазы болот элек. Анан бара бара, например, легкий промышленности өзүнчө, крупный оптовиктерди жана Турциядан келип иштеп аткан фабриканттарды, Кытайдан келип иштеп аткан фабриканттарды, ошолорго отдельно бир этот патент кыласыңарбы, ИП кыласыңарбы? Эми бүгүнкү күндө бир маселе турат, мына өзгөчө режим же патент калтыралы деп турат. Мына, Садыр Нургожоевич, бул өткөндө дагы бир аз ачуугандуу сөздөр айтылып кетти, эмоцияга берилип кетти. Ошондо ошондой моменттер болбосун деп, бүгүн мына соодагерлер менен сүйлөштүк, талашып тартышпай, талашып тартышып тастык жарылат туурабы. Мына Садыр Нургожоевич өзү келип атат, балким, политический решение чыгарып берип, соодагерлердин үнүн өзү угайын деп келди, значит, бир туура жакка чечип берет деп же ишенебиз туурабы, соодагерлер? Мен соцфондду 2010-жылга чейин төлөп жүргөнмүн, бир күн да калтырбай. Мына жерде көп неме бар эле, контейнер бар эле. Ушул контейнерде 180 сомдон соцфонд төлөйт элек. Мен колум күйүп, больницага жатып калдым 2010-жылы. Барсам, соцфонддо эчтеке жок, мен даже фамилиям жок, мынакей, мамлекетке эчтеке түшкөн жок ошол убакытка чейин. Айласызда мынакей балдарын садикке берип коюп, төрт ишкер бир контейнерге тыгылып отурат. Себеби ал контейнердин баасы 18 000 доллар 6 айга. Урматтуу туугандар, эми сөздөр окшош эле болот. Баарына сөз берип, убакытты албай эле, дароо ишке өтөлү. Макулсуңарбы? Баардыгын мен изучать эттим, 2 күндөн бери баардыгын изучать эттим. Эми мен июлга чейин мен айттым, кандай иштеп атса, токтотуп тургула, ушул бойдон иштеп турсун дедим. Анткени салыкчыларыбыз өзүлөрү даяр эмес экен. Бүгүн мен кечээ билдим муну, салыкчылар өзүлөрү даяр эмес. Мына, ачык айтып коеюн, салыкчы каякта турат? Биз, урматтуу эл журт, мына 2 жылдан бери мурда, илгерки, мына азыр эжеке айтып кетпедиби, 2010-жылга чейин төлөп келгем, анан 10-жылы ооруп калсам, фамилиям да жок экен депчи соцфондко деп. Мындайлар мурда болуп келген, мурда болуп келген, соцфонддон жешкен, налоговыйлар өзүлөрү уурдаган. Бүгүн дагы налоговыйлар силердин патент менен калышыңарга заинтересован. Эмне үчүн дегенде, чөнтөгүнө көп акча түшүп турат. Ошол жерге барып патент алган сайын 500 сом, 1000 сомдон налоговыйларга таштап кетип турат. Мына мунун баардыгын биз жок кылабыз, эртеби кечпи иретке салабыз. Мурунку, мурда, мисалы, чиновниктердин баардыгы уурдачу, туурабы, туура эмеспи? Бюджетти сорчу. Ошол эле соцфонддон мына төлөнгөндөрдү баарын тең фамилияларын четке чыгарып коюп, өзү чөнтөгүнө салып алчу. Өлүп калган кишилерди соцфонд алып атат деп, пенсия алып атат деп туруп, алардын акчасын жечү. Силердин төлөгөн салыгыңарды көрсөтпөй, жаап жашырып, муну жечү. Ушунун баардыгын 2 жылда тазалап бүттүк чиновниктерди. 100% деп айта албаймын, бир 80, 85, 90 пайызын тазалап бүттүк, бир 10 пайызы калды. Эми калганын, мына мен жана келип, артыңарда ким турарын да билебиз десем, бакырып атпайсыңарбы, жок, эч ким турбай эле деп. Силер билбейсиңер да аны. Силерди курал кылып колдонуп жүргөн. Тетиги 30 жылдан бери үч жолу революция кылгандар бүгүн дагы ошо революция кылсак экен, кайра мурункудай жашоодо жашасак экен дегендер бар. Жок, угуп тургула. Бул саналуу гана күчтөр, саналуу гана күчтөр. Силер билбейсиңер, а силер чындап өзүңөр үчүн чыгып атасыңар. Мен силерди түшүнүп атам, мен силерди күнөөлөгөн жокмун. Чыкканыңар үчүн да өзүңөрдүн укугуңарды колдоп чыгышыңар керек. Бизде бүт баардык маалыматтар бар, кимдер даярданышкан, ушу эл көп чыга калса экен, ушул жерден колдонуп кетсе экен деген күчтөр бар. Саналуу бир үч төрт топ бар. Азыр токтоп туруңlar. Эми мындай кылалык, суроону мен сиздерге берейин. Сиз контейнер иштетесизби, менчикпи же аренда кыласызбы? Канча төлөйсүз айына, доллар менен айтыңыз? Доллар менен 2200 болот. 2000би же 200? 200. Айына 200 доллар төлөйсүзбү? Койсоңуз. Чындыгын айтыңыз. Мен өзүм АЗСте турам. Ошо балдарымдын возврат болуп келген товарларын алып сатам АЗСте. Менин контейнерге төлөгөн баам 8000 сом төлөйм айына. А менин балам ошо Дордойдун ичинде минус үчүнчү проходдо турат. Айына 6 айга 18 000 төлөштү, 18 000 доллар. Доллар. Менин балам өзү. Бир айда, э? Бир, жок, бир айга эмес, 6 айга период. Бир айга 3000 доллар, 3000 доллар. 3000 доллардан. Менин балам ал. Мен өзүм ошол жерде туруп ыйлагыдай болдум. Ошол акчанычы кредит алып төлөдүм. Мына ушул туурабы? Көрдүңөрбү, туугандар? Мына азыр араңардан ким ушул 3000 долларга контейнерин арендага берет ушуларга десе, келбейсиңер, чыкпайсыңар бирөөңөр да. Туурабы же туура эмеспи? Биз силерден, мына силерден эмес, сизден эмес, контейнерде отуруп аткандардан биз ошол 3000 долларга, 5000 долларга чейин арендага ай сайын берип аткандардан салык төлөгүлө деп атабыз. Алар алат да, чөнтөгүнө, бүттү, кетти, бир тыйын салык жок, бир тыйын салык жок. А биз силерге, карапайым элге, мына мен былтыр келгенде айткам, эгерде ККМ кире турган болсо, 8 миллион сомдон товарың ашпаса, товарооборотуң, бир тыйын төлөбө, патент да калба дегенбиз. Патент да алба, эч отчет бербейсиң. Ушундай кылды. Мисалы үчүн, мен ушул элдерден калган миликти товарды алам. Ал дегенди, мисалы үчүн, мен Клаурамга, анан штучной, элдин баардыгы билет, ликвидти бергенде 10 сомдон, 5 сомдон алам. Анан ошону мен элге, мисалы үчүн, отправкага Россияга ким сураса, ошого берем. Анан мен кандай ушул дагы еще баягы ККМ жана немелерди чыгарганга мен ошого аябай каршы болуп, ошон үчүн чыктым. А сиздин товарооборотуңуз канча бир жылда? Менин товарооборотум вообще баары жогу белгисиз. Ну, кантип билбейсиң? Күнүнө канча выручка аласыз? Келет ошол клиенттер, мисалы үчүн, ала турган баягы объемный товар, объем товар да мага сурашат 10 сом, 5 сомдон, мага 20 сомдон товар чыгарып бер дейт. Мен ошону, мисалы үчүн, Товарооборотуңузду билбейсизби? Качан келсе, мисалы үчүн. 8 миллионбу же 18 миллионбу, билбейт экенсиз. 1 500 000 ушундай. 1 500 000 жылына, э? Сиздики канча товарооборотуңуз? Эме деп атат, 20 тонналык алса, 8 миллиондук товар бар дейт. 20 тонна болгондон кийин оборотум ага жетпейт. Жетпейби? 8 миллионго жетпейт, э, оборотуңуз? Жетпейт. А бирок налоговиктер айтып атат: сразу 20 тонналык контейнер ичинде 8 миллиондук товар. Карайт, жок андай товар. Эми мына логический мен силерден сурап атам, мен өкмөттү айтып атам, а элди кыйнап ийбегиле. Эгерде 8 миллиондон ашык болуп ата турган болсо, ашып кетип ата турган болсо көпчүлүгүнүкү, анда 15 миллионго көтөрүп берели деп атам. 15 миллионго көтөрүп берели. 15 миллиондон ашпаса, бир дагы патент албасын деп атабыз. Силер азыр 5000 сомдон, 4000 сомдон патент алып атасыңар да, жылына 50-60 миң сомго. Биз ошону да жойгула деп атабыз. Ылдый жак кедейлер байып алсын деп атабыз, байлардан салык алалы деп атабыз. Мен ушундай десем, мына бияк 1,5 эле миллион болот дейт. Канча төлөйсүз жылына ошондо? Патентиңиз канча айына төлөйсүз? Патентти, мисалы үчүн, тиги немеси менен 1800. 1800 айына аласыз, э? Ошондо 10 000, 18 000, 10 айдыкы где то бир 24, 23-24 миң сом акча төлөйсүз, э? Биз айт, 48 000 төлөйсүз, э? Ошол 48 миңди эмнеге төлөп атасыз, если сиздин товарооборотуңуз 8 миллиондон ашпаса? Макул, 15ке көтөрүп берели, 15 миллионго, мисалы, көтөрүп берели. Дагы эмнеге патент аласыз? Бекер сатпайсызбы? Эми биз деле ал патентти, мен угулбайт экен. Айта бериңиз, мен угуп турам. Биз ал патентти лично мен мына өкмөт бюджетке түшсүн, ушул Кыргызстан өнүксүн деп төлөйбүз. Анан бюджетке түшпөй атабы? Ким билет, түшпөй атат. Экен дейт эжем. Эми мындай да, жана дагы сөз болду, бюджетке прямой түшүрүп койсоңор жакшы болот эле деп. Азыр төлөмдөрдүн баардыгын биз карап отурабыз. Бир тыйынды, силер төлөгөн, официалдуу түрдө төлөгөн бир тыйын башка жака кетпейт, түп түз келип туруп бюджетке түшөт. Эч кандай мен ошону камсыз кылып атабыз. Биз ошону камсыз кылып атабыз, контролдоп атабыз, иретке келтирели деп атабыз баардыгын тең. Силерден эмес, контейнерде сатып отургандардан эмес, оптовиктерден, жанагы контейнерин 3000, 5000 долларга тапшыргандардан, ошолордукун биз сууруп чыгалы деп атабыз. Акыры жетебиз ошого, порядок келтиребиз. Мындай болбойт. 30 жылдан бери жакшы эле байыды, эми мындан ары мамлекетке дагы салым кошуп коюш керек да. Кыйкырсаңар, укмуш кыйкырасыңар: жол начар, мектеп керек, садик керек, условия керек, анан тиги керек, бу керек деп. Анын баары эмнеден салынат? Эмне үчүн 30 жылда болбогон иштер 2 жылда жылды? Эмне үчүн жылды? Биз жанагы налоговый, соцфонд, тияк бияк бюджетти уурдагандарды жок кылгандан баштап анан жылды. Бюджет 2,5 эсе көтөрүлдү, бажы 3 эсе көтөрүлдү. Мына ушул далилби силерге? Далилби? Бир салыкты биз өйдө көтөргөн жокпуз, салыктын түрлөрүн, башка жаңы түрлөрүн кошкон жокпуз. Анын баары, салыктын баары, имейте в виду, Жогорку Кеңештен талкуудан өтүп, эгер көтөрүлө турган болсо же башка салыктын түрлөрү кире турган болсо, анан келип туруп, анан кийин талкуудан өтүп отуруп, бир ай, бир ай эмес, бир 5-6 айда, бир жылда өтөт. Анан мен кол коем, анан кийин анан күчүнө кирет. 3 жылда бир да салыктын түрүнө мен кол койгон жокмун, жаңы түрүнө же кошумчасына. Так что ушундай. Мына анан жөн эле кыйкыра берип, бийликти күнөөлөй бербегиле, уурдап атат деп. Бийлик азыр уурдабай элебиз. Эми азыр жанагындай контейнерин арендага бергендер, оптом алып келип туруп силердин патентке списать этип салгандар уурдап атат. Давайте ошол уурулукту токтотолу. Силер да мага жардам бергиле да. Биз жардам беребиз, биз жардам беребиз. Майда чүйдө уурулуктарды токтотпойлубу? Силер жардам бербейсиңерби мага? Тескерисинче, мына мен силерден чиновниктердин уурулугун, коррупциясын токтотуу жөнүндө жардам сураган жокмун. Мына өзүмдүн алым жетти. 2 жылда мына командам менен ушул азыркы бүгүнкү иштеп аткан күчкө салып атып, ошолорду жойдук. Эми ушу майда чүйдө коррупционерлерди жойгонго силер да, карапайым калк, жардам беришиңер керек. Мен өзүм үчүн бир мык какпайм жерге, өзүм жеке кызыкчылыгым үчүн. Баардыгын ушу мамлекет, эл үчүн, силер үчүн кылып берем мен. Бирок баары бир биз порядок келтиребиз, базарлардын баардыгында порядок келтиребиз. Мына мен жана жогоруда айтып кеттим, чиновниктердин уурулугун жойдум элем, 2,5 эсе көтөрүлдү бюджет. Бажыныкын жойдум элем, баардыгынын тең коррупционный методдорун, 3 эсе көтөрүлдү. Мурда 30 миллиард чогултуп жүргөн болсок, азыр 104 миллиард чогултуп атабыз. Эмнеден зарплата, пенсия, пособияларды көтөрдүк? Мына ушундан. Анан баардыгыбыз эле баягы мындай ноет этебиз да: бизде турмуш начар, зарплата начар, аз, анан пенсия, пособия аз, карабайт мамлекет. Эмнеден карайбыз? Биз ушу салыктардан, бажы жыйымдарынан чогултуп туруп, ошону уурдатпай, казынага топтоп туруп, анан көтөрөбүз да. Мына 2 жылдын ичинде, мына 2 жылдын, акыркы 2 жылдын ичинде канча деген, 300 эсеге чейин көтөрдүк эмгек акыларды, пенсия, пособияларды 2 эсеге көтөрдүк мисалы. Анан мындан дагы көтөрөлү деп атабыз да эми. Ошон үчүн силер жардам беришиңер керек. Эми мындай, эми акыркы сөз, эми көп сүйлөбөйлү. Июлдун 1ине чейин кандай болсо ошондой иштеп турсун, иштеп тура берсин. Мен азыр өкмөт менен дагы кеңешмеге отурамын. Өкмөт менен салыкчыларды топтоп, силерден делегаттарды жибергиле, отуруп алып туруп кеңешебиз, анан бир чечим кабыл алабыз. Азырынча ошо июлдун 1ине чейин патент менен эле иштеп тургула.